Assalamu alaikum, hurmatlu musulman birtandar, hurmatlu frazedim. Ben şu Şerimbek Ulubek. Bundan 5 yıl murun şu Moskva jergesinde iştip atıp, burada Allah Taala'nın kırsığına kavulup, şu beynime jarakat alğan. Şu malda Kırsan gelip iş etip iş yolu operasyon oldum. Bir de tilekke karşı jakşılığı olay bir iş toptan ayıp olup aldım. Şu balinsada negizde 3,5 jılda şu jattım. Şu malda men atenemde kızalık bulup, men sakaytandım. Апам Москва барып, ошо ооруп калып, каза болуп калды. Ошо байланыштуу жашоодон өтө эле кыйналып калдым. Ошо жакшы инсандар бар экен, ошолордун жардамы менен ошо 1,5 жыл болуп калды. Ошо балдак менен колуман кечинче басып калдым, бирок күндөн күнгө оорум жанагы күчөп баратат. Азыр көчөдө меники белим 17 жерден сынык. Оң бутум иштебей кетти, анан жан баш сөөктөрүм баары тең ириндеп чирип кеткен. Ошо 1 жылдан бери аракет кылам негизи. Ошо ар кайсы тармактарга кайрылып, бирок көп суммада каражатты мен жалгыз болгонума байланыштуу табыш өтө кыйын экен. Костин туберкулезге айланып кеткен. Ушул ыйык ораза айында ошо колуман келишинче элге кайрылатам. Сиздердин ар бир сом, эки сом болобу салымыңыздар менин өмүрүмдү, менин ден соолугумду сактап калганга толук мүмкүнчүлүк бар. Диагноз коюш бул жактан келгенден кийин Кыргызстанда өтө кыйын болду. Себеби мен биринчи келгенде ичтерим ишип келген болчу. Денем бардык мүчөсүн эриң каптап калган да. Ушул маалда томографияга, МРТ-га да түштүм, бирок акыркы учурда ушу УЗИ-ге түшкөндөн кийин толук диагноз чыкты. Биринчи операция болгондо ушул ичимден 5 литрге жакын эриң алган. Азыр мен ошол маалда мен белим кандай болгон болсо, мен операциядан кийин өзүмө келгенден кийин дагы белимди кармап көрдүм да, биринки болчодо ушул томурткамды калыбына келтирби деп. Бирок мен кимтип карасам, ичимде ошо ириңди ал түрлүү кара жагып койгондой болуп атты. Азыр меники перелом позвоночника, анан кийин костный туберкулезге айланып кеткен. Бул операциядан кийин деле бир жылдан ашыраак ушу дары дармек ичсем, мага ошо менен жакшы болуп кетем. Негизи бул оору менен ооруп келгенине биыл 5 жыл болду. Ушу 3,5 жылдай төшөктө жаткан ушу аракетим. Негизи ушу 1,5 жылдан бери аракет кылып атам. Ошо азыркы учурда болушунча ушу телеканалдарга кайрылып атам. Ушу мени көбүрөөк элдер билип, ушу ороз айында ушу үнүм жетип калса экен деп. Себеби өтө кыйналып кеттим. Баскан турган сайын ормон турушум, ошо оору деген негизи өтө жаман экен. Белим дагы бар десеңиз, толук көрсөңүздөр ошо баарын тең түшүнөсүздөр. Же баса албайм, ушу балдактын күчү менен же укта албайм, ысыма кетет эле, ысыма чыгып калат, уктатпайт. Ушу дары дармек менен азырча күнүм өтүп атат да. Мындай караганда же тирүү эмес, же өлүк эмес, ошонун ортосунда жүрөм. Мындан 2 жыл мурун каражат бар болуп кетип калган болсом, бир жолу операция болуп мен жакшы болуп кетмекмин. Бирок өзүм жалгыз акчаны табып алганга байланыштуу убактыр өтүп, оорум күчөп кетти. Азыр каражат топтолуп калган болсо 2 жолу операция болом. Биринчи белимен болом. Белиме 25 000 доллар каражат суралат. 6 айдан кийин бутумду, анан жан башымды операцияга 18 000 доллар суралат. Мен деле врачтар менен сүйлөштүм, ошо 2 жолу операция болуп, 1 жолу кылып койсо болобу деп, бирок тилекке каршы 2 операцияны мен көтөрө албайт экен. Азыр общий операциянын суммасы 43 000 доллар болуп атат да. Азыркы учурда ошо биринчи операцияны 25 000 долларда каражат топтолсо, мен биринчи операцияны өткөзө алсам деген ниеттер болуп атат азыр. Урматтуу кайрымдуу мусулман бир туугандар, көп түкүрсө көл болот. Сиздердин салган бир сомуңуздар Шеринбек уулу Бектин өмүрүн сактап калууга, анын басып кетишине себепчи болот. Берилген садака балей кырсыктан сактайт. Ороза айында берилген садаканын сообун Аллах өзү берет. Андыктан колуңуздардан келген жардамды аябаңыздар.
жардам берүү үчүн төмөндө көргөзүлгөн номерге байланышсаңыздар болот.